Итак, справа от меня боец весовой категории 77 килограмм, рост 74 сантиметра. Ему 30 лет. Чемпион Грузинской Республики по ММА, победитель WF Pro Fight of Jack. Профессиональный рекорд 4 победы, 2 поражения и 0 ничьи. Мастер спорта по ММА, команда Ош Электро. Тренер Талант Байсала, встречаем Абдрахманов Мелисбек. Его соперник весовой категории 74 килограмма, рост 175 сантиметров, ему 21 год. Чемпион Узбекистана по кикбоксингу, мастер спорта по кикбоксингу. Команда кикбоксинг УЗ. Тренер Фархад Халматов, встречаем Нарзулаев Ихтиор. Бойцы в середину. Жана кезектеги бетте эми бул өзбекстандык Ихтиор Нарзулаев менен мекендешибиз Мелисбек Абдрахмановдун ортосунда орун алмакчы. Мелисбек Абдрахманов 30 жашта, ошол ММА боюнча жана ММА боюнча өлкө чемпиону, WF Pro Fight Акжар турнирнин жеңүүчүсү. Профессионалдык рингде 6 беттешүү өткөрүп, анын 4-үндө жеңишке жетсе 2 ирет жеңүү жазасын тарткан жана ММА боюнча спорт чебери. Ош Электро клубунда клубунун өкүлү, анын машыктыруучусу Талант Байсалов, ал эми анын каршылашы Ихтиор Нарзуллаев тууралуу айта турган болсок, мына ушул кикбоксинг боюнча Өзбекстандын чемпиону учурда 21 жашта, анын машыктыруучусу бул Ферхот Халматов жана Ферхот Халматовдун мындай шакирти Ихтиор Нарзуллаев беттешинин башкы бөлүгүндө коргону менен аракетин көрсөтөт. Ал эми Мелисбек Абдрахманов болсо мына ушул каршылашын уруп согуп тебип аракеттерин көрүп жаткан кези жана албетте бул жерде эми спортчулардын аракеттери тууралуу айта турган болсок, анда Ихтиор Нарзулаев биринчи бөлүктүн башында мына ушул коргонунда гана аракеттерин көрдү. Ал эми анын каршылашы Мелисбек Абдрахманов болсо аракетинин баарын көрүп мына өзүн бир аз активдүүрөөк көрсөтүп жаткан кези. Бул жерде Ихтиор Нарзулаев өзүнүн мына ушул кикбоксингин кандай мына бир колдонууну ойлонуп жаткан кези болсо керек. Айтор мына ушул бир азырынча бир сокку же болсо бир ийгиликтүү аракеттер анын аткарышына элек. Ал эми Мелисбек Абдрахманов мына ушул башында бир аз өзүн активдүүрөөк көрсөткөн, бирок азыр эми алдагы мынтип каршылашынын аракеттерин күтүп жаткан кези. Жана дагы мынтип эми эки ирет ошол колдору менен муштарды узаткан, бирок алар орун алган жок. Демек аракеттер бар, бирок абдан мына ушул буга чейинки Адилет Мамат Аминулу менен Мухаммед Юсуф Касымовдун аракеттери абдан бир жакшы болгон. Алардын мына ушул аракеттери, беттештери дагы көзгө толумдуу болгон, бирок мына ушул каршылаштарына чейин албетте булар эми бири бирин аңдып көрүп билип байкаган. Жана мына эми бул жерде калыс эскертүү берип жатат жана мына ушул абдан бир мына ушул коргоно отурбай өзүнүн аракетин да көрүү үчүн эки мышкерге тең биринчи 32 түрдөгү эскертүү берилди. Демек мына ушул албетте эскертүү албай беттеш өткөргөн бул эми жакшы, бирок эскертүүдөн кийин Ихтиор Нарзулаевга бир аз жан кирип калды. Айтор мына бир эми алгач ирет хайкикти орундатты, бирок анысынын ордуна мына эми Мелисбек Абдрахманов лоу кик менен жооп берген кези жана кайрадан мына ушул эми караңыздарчы, мына бутунун түз сунуп мына ушул майя деп коет, мына ушул түз тебүүнү ошол майяны орундаткан, бирок мынтип Мелисбек Абдрахманов үстүңкү бөлүктө буга чейин аракетин көрдү. Демек каршылашы менен күрөшүп дагы аны бир балким моунтуп же болсо колдорун кайрып жеңишке жетүүгө аракетин көрүү үчүн бутуна кирген, бирок азырынча Ихтиор Нарзулаев каршылашын бутуна киргизбей мынтип байлап алган кези, бирок экөөнө тең эми абдан бир ыңгайлуу
ыңгайсыз абалда турат, бири туруп кете албайт, бири чыгып кете албайт. Айтор экөөнүн эми бул кармашык канчалык деңгээлде көпкө созулат белгисиз. Жана башкы калыс бул жерде эки спортчунун тең туруп беттешти улантсун өкүм кылды. Бул албетте жакшы туура чечим. Бул эми башкы калыс ким деп турган болсоңуздар, Түгөлбай Арапбай уулу мына ошол жана биринчи бөлүк мынтип соңуна чыкты. Эки мушкер тең биринчи бөлүктө бирден 32 түрдө эскертүүнү алды. Демек экинчи бөлүктө мына ушул активдүү өзүлөрүн активдүүрөөк же болсо өзүлөрүн ошол жакшыраак жагынан көрсөтүүгө тырышып аракеттерин көрүшү керек. Жана кайра экинчи бөлүк башталган кези жана экинчи бөлүктө эми кайрадан кармаш. Ардактуу телекөрүүчүлөр, биз айттык бул эми аймактарды өнүктүрүү жылына карата бүткүл дүйнөлүк кулатуу эр таймаш федерациясы тарабынан уюштурулган WEF 63 Profight 27 турнири. Албетте бул мына ушул кара кулжа жергесинде өтүп жатат. Бул мына ушул беттештей бүгүн мына ушул бүгүнкү эфирде, бүгүнкү берүүбүздө эң негизги мына ушул 4 чемпиондук кур үчүн болгон беттеш болот. Алардын баардыгы алдыда. Демек мына ушул НТ Спорт телеканал менен бирге кала бериңиздер. Ал эми буга чейин кубокто болгон, кубок үчүн болгон беттеште биздин мекендешибиз өзүнүн өзбекстандык каршылашын жеңип, мына ошол жерде Канжарбек Тойчубеков Инам Балтаевдин үстүнөн жетип кара кылжа кубогунун ээси болду. Демек эми кийинки мына ошол кур ээлерин дагы мына ошол чемпиондук кур ээлерин дагы аныктай турган убакыттар келет. Жана ага чейин мына ушул азыркы болуп жаткан Мелисбек Абдырахманов менен анын каршылашуу өзбекстандык Истер Нарзулаевдин беттешине кайта турган болсок, анда мына эми гана жандана түштү. Жана биздин мекендешибиз Мелисбек Абдырахманов бул ак чолок шымчан мына ушул кызыл спорттук мелейди тагынган спортчу мына үстүндө турат. Жана ал эми өзүн активдүүрөөк көрсөтүп жаткан кези. Жана андан ары мына ушул эки спортчу албетте мына эми үстүңкү бөлүктө жакшы активдүү оюн көрсөтүп беттеш өткөрө албагандыктан алар аракетин мылтыкы бөлүктө көрүп жаткан кези. Жана бул жерде эми эки спортчунун тең насаатчылары мына кулак түбүнө келип алып кыйкырып өзүнүн насааттарын айтып жаткан кези. Бирок алардын насааты канчалык деңгээлде спортчуларга жетип жатат же жетпей жатат белгисиз. Болгону бул жерде эми спортчулардын даярдыгы жана кайрадан Мелисбек Абдырахманов ыңгайлуу абалга келип калган кези мына ушул бутун гана каршылашынын ичине ашырып каршылашынын ичине отуруп алган болсо, анда сөзсүз жакшы бир жагдай туу пайда болмок. Жана Ихтер Нарзулаев бул жерден каршылашынан чыгып кетүүгө аракетин көрүтөт. Ал эми Мелисбек Абдырахманов мына эми гана каршылашынын ичине отурган жана эми мынтип жамгырдай соккуларды жадырса болот. Бирок ал мына ушул өзүнүн кубаттуу соккуларын гана акырындан мынтип жолдоп жаткан кези. Жана албетте Мелисбек Абдырахмановдун аткаруусунда, орундоосунда соккулар бар. Мелисбек Абдырахманов мына ушул мүмкүнчүлүктү колдон чыгарбай эми аракетин көрбөсө болбойт. Демек Мелисбек Абдырахманов өзү дагы муну абдан жакшы түшүнүп турган чагы болсо керек. Жана Ихтер Нарзулаев бул жерде чыгып кетүүгө бар күчүн, аракетин жумшады жана мынтип тургандан соң тизе менен мына ушул каршылашын балким эңкейип калат деген үмүттү тепкен. Бирок Мелисбек Абдырахманов мына эңкейүүгө эмес, балким алысыраактан кайрадан башынан чабуул жасап каршылашына бир чара көрүнү ойлоп болжоп койгондор. Жана кайрадан мына ошол биринчи бөлүктөгүдөй каршылаштар эми бири бирин окуп түшүнүүчүн же болбосо бири бирине жакын кирип баруу үчүн аракеттери. Жана Мелисбек Абдырахманов караңыздарчы, оң колу менен каршылашына кандай гана тамай жакылаш турган, бирок кубаттуу болбой калды же болбосо жакшы тийбей калды. Ихтер Нарзулаев эми өзүнө таңган жок. Жана экинчи бөлүктө дагы мына Мелисбек Абдырахманов бир аз өзүнүн каршылашына караганда активдүүрөөгүн жана өзүнүн жакшыраак аракеттерин, соккуларын көрсөттү. Ал эми Ихтер Нарзулаев балким жеңиш үчүн эмес, мына ушул катышыш үчүн гана келгендир. Айтор бунун бул сөздү айтканым себеби мына активдүү бир аракеттерди көргөн жок, болгону мына ушул каршылашынын соккуларына гана жооп берип каршылашынан гана бир аракеттерди күтүп жаткан кези. Ал эми Мелисбек Абдырахманов мына ушул
өзүнүн ошол колунан келишинче бар аракетин көрүп Ихтер Нарзулаев менен кармашын бир жакшы өткөрүүгө аракетин көрүп жаткан кези жана бул жерде мындай капталына акырын гана ошол жазгыруучу соккулар муштар бар, бирок албетте мунун эми жазгыруучу муштары канчалык деңгээлде оңунан чыгат белгисиз, бирок албетте аракетти сөзсүз түрдө көрүү керек жана бул жерде аракеттер бар. Түйүм кайрадан сул кулу менен көргөн аракет, каршылашымын түйүмү кайрадан Тамай үстүнөн басып согуу, ал эми кайрадан мынтип кирип барууга болгон аракетинде Ихтер Нарзулаев бутун жакшы тосалган жана Мелисбек Абдрахманов кирүүдө бир аз ыңгайсыздык жана тизе менен эми капталды талаштыра дагы бир сокку орун алды жана мынтип эми капталын кошо Ихтер Нарзулаев тосо баштады. Жана албетте эми үчүнчү бөлүк эми бүтөрүнө дагы аз гана убакыт калды, демек мушкерлер өзлөрүн активдүүрөөк көрсөтпөсө анда болбойт жана бул жерден Мелисбек Абдрахманов өзүнүн каршылашынын үстүнөн ошол кармашып күрөшүп жаткан учурда активдүү экенин дагы көрсөтүп жатат. Албетте бул жерде эми ушул аракеттер бар, бирок албетте бул жерде эми кандайдыр бир ыгы келбейт абы айтор белгисиз жана мынтип эми сегиз бурчтуктун чоусу октагондун айланасындагы топ кишилер курчап алган кези жана бул жерде Мелисбек Абдрахмановдун аракеттери, ал эми Ихтер Нарзулаев коргоондон башка чара көрүп атат. Балким алдына жатып бир эки мына ушул жатып өлгүчө атып өл деген макалды колдонуп бир эки сокку берип калаттыр мына ушул соңку бөлүктүн бүтөрүнө аз калганда дагы, же болбосо аракетин улантпайбы жана аракет бар жана каршылашым бутун эми арткыргандан соң мынтип эми дагы бир ирет ичине чыгып отуруу үчүн мүмкүнчүлүк жар болуп турат. Ичине чыгып олтура алабы же Ихтер Нарзулаев мына ушул бутун жакшы тособу кичээ мына эми үчүнчү бөлүк дагы соңуна чыкты жана бул жерде эми калыстардын албетте бир чечими чыгат жана калыстардын чечими чыккандан соң албетте Мелисбек Абдрахманов эми бул жерде жеңишке жеткени маалым болуп калды. Анткени Мелисбек Абдрахманов алда канча көп аракеттерди көрдү, соккуларды дагы узатып жатты, ал эми Ихтер Нарзулаев болсо болгону мына ушул коргонууда көбүнчө аракетин күчүн жөнөттү, күчүн жумшады. Мелис Абдрахмановду биз жеңиш менен куттуктайбыз жана кийинки мына ушул беттештеринде дагы ийгиликтерди каалайбыз.